Ассалому алейкум, достор, катталуучулар, жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр. Мына ушинтип Ноокендин Арал айылына келдик. Бул жерде ушу Жамболоттун ушул тайы бар экен. Бул тай, мен өзүмчө билишимче айта берейин, комментариндеги Малик ажынын Чагылган деген атынын прямой баласы. Буну Алмаз Палбан сатам деп чыгарды эле мындан бир ай, 1,5 ай мурун. Мен чыгарган болчумун ошо YouTube каналыма. Андан бул Жамболотко келип калган экен. Ассалому алейкум, Жамболот, кандайсың? Тынчсыңбы? Ден соолуктарың жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр, өзүңүз? Жакшы, Аллага шүгүр. Бул ошол Чагылгандын баласын сен алган экенсиң да? Ооба, мен алгам экен Чагылгандын баласын. Эми кайра сатууга коюш керек болуп атат. Ооба, кайра сатып алыш керек болду. Ошо тыйын керек болуп, кайра сатып алсак, өзү ошо ат кылам деп алдым эле. Ошо Чагылгандын эгеси менин досум, ошол аркылуу алып калгам. Ооба, бунун энеси өтө чоң бээ да, чоң бээ. Ооба. Чындыгында ол Совет экенин үйүрүнөн чыккан бээлерден болсо керек эле. Ооба, ошондой. Мен ошо реклама кылып чыгардым эле. Эми бул рекламага кайтсак, Жамболот, буну акчасын канчага коюп атасың кайра? Акчасын ага 160 сурай беришет. 160 сурай береби? Ооба, кичине жол жорун кылып беребиз ага. Туугандар, мынакей, 160 000 сом, дагы кичине түшүп берем дейт. Чагылгандын баласы. Мына Чагылганды дагы ушул видеого кошуп коебуз. Эми тааныгандар ой пикириңерди жазсаңар болот. Чагылган бул өзү негизи Чекирдин уругунан, Ноокендеги Кара Булак айылдагы Жаныш балбандын атынын баласы. Чагылган өзү 710 000ге сатылган. Азыр ким деген балада эле? Беки деген балада. Беки деген балада. Бул үйүрдө жүрбөдү, апарып токтоткон да. Ооба, ручной эле койгон да. Ооба, ручной коюп, мына ушул кулун түшкөн бээни Бишкекке апарып коюп келген болсо керек эле. Ооба, ошондой. Жамболот, бул биринчиси кулун болду, дагы бир ат бар дедиң эле. Ооба, дагы бир боз ат, Улактын аты ага. Улактын аты ал, а? Ооба. Анда эмесе атка кайрылсак, анда бул ушул Чагылгандын кулуну экен. Азыр канча айлык? Азыр 6 айдан эми өттү да. Мына, 6 айлык. Ден соолугу, путу колу, жеп ичиши баары жакшы, э? Мынакей, маалыматты уктуңуздар. Эми экинчисине бир ат чыгат экен, Улактын аты чыгат экен. Андыктан каналдан алыстабай, лайктан басып, колдоп тургула. А мынакей, ат дагы чыгып калды. Жаныбар бийдин аты экен да, көк ат. Жамболот, эми бул аттын маалыматын эми айтып бер. Бул аттын маалыматына келсек ага, 2 жыл болду, Өзбекстандан чыккан ат бул. Өзбекстандан бизге келген. Анан бул жерде бир акемде жүрдү бир жыл. Андан мен эрте жазда алып, улакка чаптым ага, улак сезондун убагындачы. Анан эрте жазда бээлерге койдум, үйүргө коюрдум. Кара коюнда, Алтын океан жылкыларында жүрдү. А, ошондо бул жашы канча болуп калды азыр? Жашы 8 асый ага. 8 асый. 8 асый. Бирок көрүнүшүнөн жанагы жаңы асыйдай көрүнөт го бул. Көрүнүшү жаштай, ага. Анан ага улагы деле өтө курч, салган жерине барат ага. Аттын өзүнө жараша, эми торпок улак дебейин, теке улактын аты. Теке улактын күчтүү улактары уже. Жарайт, э? Чуркайт ага. Ооба, эми аттын ээси сенсиң, главный алдабай, мындай ачыгын айтсаң. Баарын эле айттым ага. Үйүрү деле бирок өтө жакшы, өтө сонун эле үйүрдү дагычы. Азыр үйүрүнө дагы, улагына дагы жооп бересиң, э? Жооп. Теке улагына. Теке улагына. Бою 1,50 ага. Аттын жашы 8 асый. 8 асый. Бою 1,50. Бою 1,50 жак. Мынакей, достор, баардык маалыматтарын айтты окшойт. Ден соолугу? Ден соолугуна, жеп ичишине, бар жогуна жооп ага. Кудай буюрса, акырында турат, жеп ичип, ушу жеген үчүн ушинтип жакшы алып турса керек. Мынакей, буттарын дагы тартып көргөзөйлү. Негизи буттары палбан экен, жакшы, эч кандай ишек жанагындай Жок, эч кандай жери жок. Травмалары жок, а? Жок. Эми нары жак, бери жака бастырып көрсөтүп коелу, э. Жактар жакшы. Мына. Көк ат экен да, жаныбар. 8 асый дейт. Жаш көрүнөт экен бирок. Жанболот, эми бунун акчасын айт эми. Бул акчасы, ака, 210 000 келет го, ака. 210 миң сом, а? 210 000. Жаныбар чекчеңдейт го бу. Долларга эсептесеңиз, 1300дөн ашыгыраак болот экен. Мынакей, кеми дагы болот да эми Кеми болот, сүйлөшүү болот, жолдору менен. Мынакей, достор. Эми бизге номерди айт эми. Номер, ака, 559 213 215. Мынакей, Жанболоттун телефон номери экранга чыкты. Эгер кимге жаккан болсо, чалып сүйлөшүңүздөр мынакей. Улагына дагы, үйүнө дагы жооп берип атат. Кудай кааласа, чабып көрүп, рахмат деп чала турган ат экен. Бу экинчиси болду. Биринчиси Чагылгандын баласы, 6 айлык кулун экен. Мынакей, достор, ушу менен видеобузду аяктайбыз. Баарыңарга.